Ассалам алейкум, туугандар, жалпы жамаат. Бизде бүгүнкү күндө ыйгаруу ушундай Kia K5 үлгүсүнөн баштан ыйгарып атабыз. Байкебиз алып отурат бүгүнкү күндө. K5 хищник морда, азыркы учурда эң эле хит болуп аткан машиналардын бири, 2.4 заводской газда, ошону тапшырып коелу. Так, машинанын ключу другоктор менен, ошондой эле техпаспорт, документация, Техпаспорт. И ароматизатор салонгон, Моторстон, ошондой эле страховка, каскалар менен. Бир эки ооз сөз болсо айтып кетсеңиз, кандай болду, эмне болду, мисалы, кандай жолдор? Урматтуу туугандар, мына чын эле мен бул нерсени Инстаграмдан көргөм, ишенген эмесмин. Анан бир барып көрөйүн деп ушул адреске келдим, бул иниме жолуктум. Келдим, бир күн көрүп кеттим. Анан экинчиси кайра келип, анан бул машинени көрдүм, жактырдым ачыгы. Анан давай сүйлөшөлү деди. Мына кечээ тандап кеттим, бүгүн эртең менен полностью документ бүтүп, кудай буюрса, мына алдым. Ишенбесеңер, номерин да жазып коем, мага лично чалгыла, мен өзүм алып келем. Ушул иниме өзүм чогуу жүрүп, кечки оформление кылып бүтүрөбүз, кудай буюрса. Машина жакты, главный. Машина жакты. Жакшы, рахмат. Бул бозмага. Келгиле, рахмат. Баарыңыздарды күтөбүз. Акматбек Сүйүнбаев, 13, Бишкек шаары. Ассаламу алейкум.